Баястан Фильмс тартуулайт. Студия Баястан тартуулайт. Ассаламу алейкум, жамаат. Рахмат, мына ушул жерде жай кылып, жакшы жер кылып, өнүп өсүп, жакшы жүрүп, жакшы туруп, ынтымактуу болуп, ушул жерде ойноп күлүп жашай бергиле, жакшы тойду кыла бергиле. Умандуу болгула. Бириңе бириң ынтымактуу болгула. Жакшы жүргүлө. Мына жакшы тойлорду кылып, муну жерде мунуку баштаган адамдан өнүп өсүп, бала чакалары той бара бердин. Омуюн өнүп өсө бердин, умандуу боло бердин. Салам алейкум, жамаат! Ушунчалык элди топтоп неме кылып аткан ушу Мамбеталдын баранын өмүрү узак болсун. Эмне тилектерин Кудай ушуга ушунчалык берди, дагы бере бердин. Тойлор. Буга окшогон тойлордон канчаларын кыла бердин. Өмүрү узак болсун Мамбетал баран. Эмне тилесе кырсык курсугунан, барака саракадан сактап, ширин той болуп өтө берсин. Аллах. Мына ушунчалык элди топтоп, башка уюштуруп, ушу бала өзү биз ойдо бар нерсе да. Бул сайын эме кылышыбыз, тамаша жай кылыш. Бул сайдын атын өзү Тегирмен сай деп коебуз биз. Ушул жер өзү ойдо бар нерселер. Кийин мына Кудай жазган спонсорлорубуз чыгып калды, ушу Самарбек балабыз. Анан ушинтип колунан келишинче эме кылды. Азыр толук бүткөн жок бу. Эртең кудаса күнү сызат, толук бүтүп, мына турбиналары менен бүтүрүп, эл көрө тургандай эле жер болуп бери, Кудай кааласа. Бери ошо ынтымактуу, жакшы бир сай болуп, ошо тойкана болсун, Кудай кааласа, берлер. Ушу бул балада тилеген максаттарына жете берсин, урук туугандары, эне аталары менен өзү өнүп, ушул жерде жүрө берели. Биздин ушу сайда ушундай жигиттер көп болсун, Кудай кааласа. Ошо тилектешпиз, ошо баардыгына ошо баланын иши жакшы болуп кете берсин. Ошо. Рахмат, рахмат. Ассалому алейкум, жамаат! Мына бүгүн, Кудай кааласа, Мончок айылында ушу Самарбек экөөбүздүн демилгеси менен ушу ат майданы ачылып атат. Ат майданыбыз ушу, Кудай кааласа, жалаң тойлордун боло турган жер, Кудай кааласа, Шагавташ Сумсар жерине кызмат кыла турган жер болсун. Ушу Мамбет алкенин баласы Самарбек эмне тилек кылса, тилектери орундалып, дайыма иштери алгылыктуу, ийгиликтүү болсун. Кудай буюрса, мына Мончок Тоо айылында көрүнүктүү атуулдар көп эле. Кудай кааласа, булар дагы чек эмес, муну менен дагы токтоп калбайбыз, көптөгөн, Кудай кааласа, иштерди кылабыз. Салам алейкум, жамаат! Ушу мына биздин курган ат майданыбызга куш келипсиздер. Биздин жакшы жаңы кадрыбыз чыкты эле ушул жерге спонсор болуп. Мына ошо баланын атасына рахмат, ошол баланы өстүргөн. Ушул сайларда чоң тойлор боло берсин, ошого тилектешпиз. Кана аксакалдар, бир бата кылып берсин. Өнүп өсө бердин, умандуу болдун. Тилейбиз анан дагы элдер келсин дагы бир. Ишкылып, ушул жерде түбөлүктүү ат майдан болсун. Ошого буйрунчу ошо сөзүбүздү баштардын алдында бул жерде Мамбеталынын баласы Самарбек ушул жерге спонсор болуп, өзүнүн жанынан ушул жерди тегиздетти. Кудай кааласа, мына күн ысыса, бул жерге турбина дагы курулат. Свет келет, баардык шарттары менен болот. Кудай кааласа, ушу ак жолтой ат майдан болсун. Ошого ушу бүгүнкү биздин салтанаттуу, мындайча айтканда, тоюбузду баштап берүү үчүн, ачып бериш үчүн Сумсар айыл өкмөтүнүн башчысы Аширов Адиге берсек. Ассалому алейкум, урматтуу алыс жакындан келген коноктор, балбандар! Мына бүгүнкү ушул биздин Мончок Тоо айылында улуттук оюндар үчүн деп, ат оюндары үчүн деп ушул Самарбек инибиз демөөрчүлүк менен ушул жерде ырастап отурабыз. Мындан кийин бул жерде ушундай жакшы оюндар боло берсин, жакшылыктарда, тойлордо ушул жерде кыргыздын улуттук оюндарын өткүзө берели. Рахмат чоң баарыңыздарга. Самарбек, сага дагы чоң рахмат. Рахмат. Айылыбыздын Сумсар айыл өкмөтүндө аксакалдардан Турдубай акеге сөз берсек. Ассаламу алейкум, меймандар. Куш келипсиздер. Мына жерди Кудай кааласа Мамбеталынын баласы, рахмат. Тарбиялаган атасына рахмат. Тарбиялаган энесине рахмат. Муну жерди сиздерге мына ат оюнга неме кылып бериптир. Буга чоң рахмат. Ушул жерде жакшы ойноп, жакшы күлүп, муну жер атактуу жай болуп калдың. Омуюн ишиңер жүрүшө бердин, дайыма тойлорду кыла бергиле. Мен көп айта бербейин энди. Анда сөздү биздин айылдын палбаны, атактуу Ади палбанга, Адам палбанга берсек. Узак жакындан келген палбандар, меймандар. Бул ат майданы кылып мындай чабыштардын себеби биздин жаш балдар үргөнүш керек, аттар башыгыш керек. Буну бири бирибизди кууп, бири бирибизди салып, бири бирибизге ушундага кылган өтө уят нерсе. Кой бергиле, ургула, алгыла. Анан, Самарбек неберем, өмүр жаның узак болсун. Ата энеңе рахмат, ушунчалык мээнет кылып, ушул жерде аз гана, көп болсо эми аздай кылып, ушу элдин жүзүнө жарык ачып, элибизге ушул жерден ат майдан ачкан экенсиң. Бул ат майдан түбөлүк болсун. Ким кылган десе, Самарбек кылган деп, ушу Сумсар айылынын, ушу элибиздин, кыргыз элибиздин дайым рахматын алып, узун өмүр, ден соолук, дайым амандык болсун. Калган палбандар дайым ынтымакта болоюк. Эй, балдар, эй, онау сайдан келип, мынабуз дегенди койгула. Атты үргөткүлө, өзүңөр үргөнгүлө, балдар. Бул силер үчүн. Мынау койгон соорун төбө койсоң, төбө койсоң, калып кете турган нерсе. Бирок үргөнсөңөр, мына биздин балдардан быйыл Ильяс балбан Тажикстандан бери барып келди, көрүп келгендир үкөм, туйдубу. Балдарды башыктыргыла. Акылбек, балдарды башыктырсаңар, силердин келечегиңер, ынтымагыңар билинет. Өзүңөр менен өзүңөр күймөңдөй бербегиле, бул болор болбос нерсеге тартыша бербегиле, балдар. Шуну дайым көңүлүңөргө түйүп алып, жакшылап чапкыла, жакшылап ойногула, силер үчүн. Рахмат, Адам палбан. Ошондой эле биздин айылыбыздын эл аралап жүргөн Малик саяпкерге сөз беребиз. Урматтуу бүгүнкү тойдун коноктору, мен каалайм сиздерге, баардыгыңыздарга ден соолук, ишиңиздерде ийгилик. Ошонун катарында Самарбектин үй бүлөсүнө, ата энесине дайым тынччылык, жакшылык болсун. Бул оюн Кыргызстанда өнүгүп атат, эң жакшы болуп атат. Мына ошолорду көрүп, Самарбек эл журтту көргөндөн кийин айылында эмне үчүн болбосун деп, ушу жакшы ийгилик кылып атат. Шу ийгиликти биз туура кабыл алып, мындан кийин дагы ушу стадиондо балдар чыксын, эл келсин. Биз той кылайык, ушул жерде тойду кылып, биз сыймыктанайлык. Биз кандай сыймыктанабыз? Тынчтык менен, ынтымак менен, дайым жакшылык болсун. Самарбек, үй бүлөңөргө бакыт талай, ишиңерде ийгилик, ниет издегеңер, тилегиңер кабыл болсун. Рахмат, Маликбай. Ушул жерде иш башы болгондо айыл башчыбыз келип, техникаларды уюштуруп, ушу көп кызмат кылды эле. Ушу сөздү айыл башчыбыз Сабырбекке берсек. Ассалому алейкум, узак жакынга келген туугандар, куш келипсиздер. Ушул ат майдандын ачылыш аземи Мончок Төбө айылында болуп атканына биз кубанабыз. Жана ушу инибиз Самарбекке иштерине ийгилик, буну менен гана чек болбосун. Кудай буйруса, чоң чоң ийгиликтер бар, чоң чоң сүйлөшүүлөр бар. Ошол иштерге дагы күбө болосуздар. Мындай тойлордун кудай кааласа көбү болот бул жерде. Бул жерге келгениңиздерден кийин ынтымакта, талашпай, тартышпастан чабып кетиңиздер. Кудай буйруса, баарыңыздарга сорун жетет. Ынтымакта эле чабайлы, тойду тынч өткөзөлү. Рахмат. Бул жерде азыр күн узарып калды, кудай кааласа бир аз чыдап турасыңар, азыр баштайбыз, аксакал келсе. Шакаптардын айыл башчылыгы Айткулга берсек, Сатаров. Саламатсыздарбы, урматтуу алыстан жакындан келген коноктор, балбандар. Мына бүгүн биздин Мончоктоо айылында, Сумсар айыл аймагында ат майданынын ачылышы болуп атат. Ушул ат майданынын ачылышы менен баардыгыңыздарды куттуктап кетебиз. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, мына 2-3 күндөн бери күн бүркөлүп турат. Мына бүгүн ат майданынын ачылышына күндүн чайты ачылып, адамдын пейили да күн да ачык болуп атат. Ушул жерибиз түбөлүктүү ат майдан болсун. Анан ушул биздин демөөрчүбүз Мамбеталдын уулу Самарбекке мындай кимдин уулу дегенде элдин уулу деген ушул болуп жүрө берсин. Ден соолук, ишиңде ийгилик. Мындан да биздин ушул жаштарда мындан да демөөрчүлөр көбөйө берсин. Элибиз, журтубуз аман болсун. Баарыңыздарга ден соолук. Бүгүн ат майданы менен ачылыш менен дагы бир жолу куттуктап кетебиз. Рахмат. Рахмат, Айткул. Анда биздин ушу айылыбыздын палбандары, аксакалдар, кичине биз ушу. Спонсорго Самарбекке бир сарпайларыбыз бар эле. Мырзакарым, ошону кийгизип койсок, а? А, балам, мындай иштердин эл үчүн көп иштерди кыл. Өмүрүң узун болсун, иш кылып тапкандарыңа Кудай барака берип, Кудай Таалам өзү колдоп жүрсүн. Анда, урматтуу туугандар, сөздү Самарбектин атасы Мамбеталыга берсек. Ассаламу алейкум, урматтуу алыс жакындан келген туугандар, палвандар. Эмне дейбиз? Биринчиден, ошо эл бар экен, журт бар экен. Сиздерге рахмат. Мына ошо жерден балам башын баштады. Сиздерге рахмат. Палвандар, энди белиңер оңолбасын, жакшылап чаба бергиле ынтымакта. Ошол. Рахмат. Андай болсо, ушул бүгүнкү биздин тоюбузду ушу менен мына каалоочулар болду. Анан мындан аркысын палвандарда Мырзакарым бир эки ооз сөз айтып койсун. Ассаламу алейкум. Узак жакындан келген меймандар. Биздин ат майданга куш келипсиздер. Мына Кудай кааласа, ушундай бизде чыган балдар бар экен, чыган үкөлөрүбүз бар экен. Ушу элдин ынтымагын башын бириктирип, ушул жерге ат майданын ачып, жакшы ниетте ат майданын ачтык. Кудайым, ушу ат майданыбыз ынтымактуу ат майдан болсун. Дайым баардыгы ушул жерде жакшы тойлор өтсүн. Баардыгыбыздын жакшы ниеттерибиз бар, баардыгыбыздын жакшы ниеттерге баардыгыбызды жеткизсин. Кудай кааласа, ушу Мамбет аке, Самарбек, Кудайым ден соолук берсин, өмүрүңүз узак болсун. Кудай кааласа, ушул жерде жакшы тойлор болсун, бала чакаңыздар менен аман болуп, Кудай будан будан да ийгиликтүү иштерди кылыңыздар. Кыргызстанга керегиңиздер тийген жакшы иштерди кылыңыздар. Анан ушул жерде дагы, ушул жерде башталгандан бери демөөрчүлүк балдар бар эле. Ошолорго да рахмат. Ушунча кызмат кылды, башка кылды. Демөөрчүлүк балдарга да рахмат. Атасына рахмат ушуларга да. Тике туруп баардыгы бир жеңден кол чыгарып, бир баштан кол чыгарып ынтымакта иш кылдык ушул жерде. Кудай кааласа, дагы али бүтө элек. Мына сахнаны кылабыз. Мындан да дагы жакшы ийгиликтүү иштерди кылабыз. Баардыгыңарга куш келипсиңер. Азыр улак башталат, үкөлөр. Акелер, жакшы ынтымакта чапкыла. Бири-бириңе карап. Алло. Ушу айтарыбыз. Жакшы өткүзөлү, Кудай кааласа. Мейли, рахмат, анда балдар. Тоюшту баштап берели. Бул жерде Мырзакарым айткандай, Мурат менен Манан бул жерде суукта, туманда туруп трактор иштетти. Ушуларга да бир рахмат айтып коелу. Көк бөрү. Ушу аты дагы ак жол той болсун мына. Биринчи жаңы ат майданга жаңы ат келди. Бу атка улак чакса, кой бергиле да, мындай таштап берет. Асат Мырза Мамыттын баласы таштап берет. Муса, пайгелерди мындай кайсы жерге таштайткандар белгилеп койгула, жогорку ылдыйкы пайга кылып просьба. Балдар гана Равшан, Кыяс, карагыла өзүңөр. Пайганы каерге ташташты, ылдыйкы жогорку майрага кыла. Аксакал бир пата берсин, анан кийин баштайлы. Омин, пайызды бар акалардын таны сааттылыктылардын ишиңер ийгиликтүү болсун. Ушул жерде өнүп өсүп, жакшы жүрүп, жакшы умандуу болуп, жакшы чаба бергиле. Омин. Рахмат. Равшан, Кыяс, Мырзакарым, өзүң дагы судья болосуң, карап турасыңар. Эми баарың эле судья, этият болгула. Балдар. Этеге апар да, этеге. Асат, этеге. Этеге. Ойнат. Bir sırrı var, elden ayttı. Ким? Кайсы палбан, кайсы палбан бул? Яшан Мукар, Акашактан баранын баласы Мукар палбан. Канчага аттай? Ойнат, ойнат палбан атты, таштай, ойнат палбан атты. Ойнат, ойнат. Ылдый ташта, ылдый ташта, кайтар ылдыйга. Ылдый ташта, Мукар, ылдый ташта, кайтар ылдыйга, ылдыйга кайтар. Ылдый чуат бар ташта. Ай, яша палбан. Töre, töre. Yazdırıla kopayı. Hadi. Nereye Самарбекке чоң рахмат. Биздин ойлоп ипподромду куруп берип, дайыма жакшылыктар өтөбүз. Рахмат. Жогорку маареге бир плет үстүндө 1000 сом акча бар. Таштагыла палбандар. Мукар палбан молодец. Бир плет 1000 сом акчага таштады. Молодец, атаңа рахмат. Кел, пайдаң ал. Акылбек, пайдаң ал. Кел бияка. Ассалому алейкум, шакаштар, Мончоктоо эли, Самарбек досум. Сени ушу дүйнөгө алып келген Аяш атама, Аяш бабама чоң рахмат. Сен шакаштар айылынын чыган жигити болдуң, аркаңан Аяш көлөрүңө ээрчитип, министр бол, Кудай кааласа, президент бол, тоюң зор өтсүн. Жаша палбан, молодец. План Чаткалдан. Расул. Талиптин аты Кытай сайдан. Бир төшөккө таштады. Молодец, Талип, саяпкер үлкөн, молодец. Атың жүгүрө берсин. Бекен бол, палбан карма, карма. Жардамдаш, жардамдаш, чыгарып бер, жекелетип бер. Жекелетип бер, жекелетип бер. Равшандын атында Куба палбанды, орабагыла чошо палбанды, кое бергиле. Куба палбан бир электроплитага таштады. Палбандар ылдыйкы пакек айдайсың да. Ылдыйкы маареге, ылдыйга, ылдыйга бир төшөк тойду чуудан салынган. Ылдыйкы майрага ташта ылдыйга. Кадыр палбан яша! Яша таштай бер Кадыр! Айлан, айлан, бар, бар, ылдый ташта Кадыр! Ылдый ташта! Ар-Рахмат! Рахмат, атаң укса да сүйүнөт муну. Бир пакет алып, 500 сомбу? Кадыр балбан, байкең ал, Кадыр балбан. Bir pakir var, nişanın atan 500 сом üstüne. Равшан, да, Акбар экен бала, Исмаил. Кадыр балбан, Кадыр балбан. Hemen жумшак бүгүн апарып бир жамбашан коюп кеттиң экен. Кадыр, көп жерге барып келдиң, бир каалап айтып коеюн Самарбекке. Досуң, акең, үкең. Ассаламу алейкум, шахтар. Тойго келген коноктор, куш келиптер. Ушу стадионубуздар ийгиликтүү, берекелүү стадиондор болмосун. Ушуга спонсорлук кылган Самарбек уулдары чубак алым, алыш кары болсун. Элге, журтка кызмат кылган инсандардан болсун. Сиздерди кыргыз элине таанымал инсандар боло берсин. Рахмат. Адайдын атында Кадыр палбан таштады. Кадыр палбандын атасы да умра сапарында, зыяраттары кабыл болуп, умрага баргандар да аман эсен келсин. Адайдын аты. Эй, Ильяс балбан, өзүң ак колуңа, ай ай бер. Али бабанын балдары. Ой, легендарный балбан Ильяс балбан өзү жерге урду. Ылдыга кайтышта 5 литрлик тефал. Ильяс балбан, байгең ал. Не надо, дай. Ильяс балбан, бияка жүрөңүз. Балбан. Ассаламу алейкум. Мына жакшы той болуп атыр. Аксакалдар жакшы бататын берди Самарбекке. Ушу аксакалдардын батасы түстөн түс тийген болсун. Самарбектин ишине ийгилик. Жесте менен эженин сый урматын жестелер сыйлап, жакшы күндөрдө, жакшы тойлордо, ушул жерде чоң-чоң тойлор болдун. Ушу аксакалдардын батасы түстөн түс тийген болсун. Амин. Кое бер. Балбан, пайгеңе кел. Бир адиял Эркинден, Нуркулу Эркиндин атынан 1000 сом акча. Балбан кел, көк атчан балбан кел. Жаша балбан. Балбан, атың айт. Хуршит балбан. Аксыдан ат. Бек сүртүн экенин көк кушунда молодец, насип кылган экен. Молодец. Кой бер, кой бер, кой бер, кой бер. Келе бер машинага. Мальчик, машинага, машинага. Молодец, мальчик. Мончоктоонун палбаны Манчик палбан. Бир адиял 1000 сом пулга таштады. Талай. Талай. Ылдыйга таштайсың, ылдыйга. Самарбектин жестерде талант палбан ылдыйга ташта. Ылдыйга бакайга ташта, ылдыйга бакайга. Талант, Адык, Озон, Али. 6000 жогорку ПКга жасайдың. Жогорку ПКга таштайдың Самарбектин жестелери. Самарбек жестем көп экен да, молодец. Ha, жакшы. Жестелерин атынан 6000 акча жогоруга ынтымак кыласың, палбандар. Яша, яша. Көтөр, жогорку пайгеге, нарыга 6000 сом. Жогоруга, жогоруга, айбе, жогоруга. Ey, яша, палбан, яша. Жогоруга бар ташта. Жаша меймандар болса да. Балбан байгең ал, балбан. Балбан байгеге кел, балбан. Ылдыйкы мәрреге бир сушилка. Балбан байгеге пайгең ал, балбан. 755 миң. Балбан gel, балбан, балбан. Анан учурашасың, балбан байгени алып кет. Gel балбан. Азамат балбан. Gel. Өзүң бир тааныштырып сүйлөп кой, балбан. Меймандар, коноктор, бүгүнкү тойлор тойго улансын, ар дайым ушундай тойлор көп болсун. Эмне ойдо кылган болсо, ошол ойлору эске алсын. Көтөр, көтөр, балам. Жаша, балбан. 1000 сом Садырбек Кочонун атынан. Улан балбан байгең ал өке. Ha, ulan palban gelin, gelin. Ылдыйкы паккайга 1000 сом. Шашылык пиширип аткан Садырбеков Кочонун атынан. Шашылыгы калбасын бүгүн, соодасы жакшы жүрсүн ошо баланын. Коя койсун. Жакшы жакшы тойлосун ушул. Ат сал жеңил колгондорго. Бейли күч кат кетти. 10 000 той жакшы. Ылдый айда, ылдый. Ылдый ким? Келе, пайга кал, балбан. Hadi gelin. Balban özümü. Ver içine balban, balban. Nurus balban. Men колуң жашырып кармаганда эми бербем билбейм. Аяк деле калайын, а. Молодец. Ey, машинага алып келгиле, балдар. Бир электроплита машинага алып келгиле. Бадаш, бадаш, машинага алып кел, бадаш, машинага алып кел. Чөтөн бадаш балбаны. Ат сүйүнүн аты кара чолтук. Кылыч ылдыйкып маарага таштайсың, ылдыйкы пакайга. 82-жылкы балдардын атынан Сабырбек баш болгон. Ылдыйга ташта, ылдыйга. Ылдыйга ташта, ылдыйга. Ылдыйга ташта, Кубан ылдыйга келип айтсын. Эсеп. Жогорку маарага алып келесиң 82-жылкылардын атынан 5000 сом. Чокмаров. Нөшө балбан көтөр. Жакшы жакшы инсандар өнүп өсө берсин. Рахмат силерге дагы. Рахмат. Майли, майли. Энди бир машина бер. Эп балбан, балбан, балбан. Түзүксүң. Ойна. Бар балаңа бар, бер ойнатып кой. Ha. Эркен. Тез тез ал, машинаны ал деген. Ой, машинага алып келгиле, балдар, 1000 сом. 1000 сом. Күнде саған барам, сенен хабар жоқ қой. Алып келгиле, 2000 сом бол. Ой, меймандар келди окшойт, карагыла меймандардан чөнөгүнө. Allah Мырза Кәрім, ол кило таққан қарағын эле. О, ылдый. Көтергіле, палбандар, көтергіле. Ey yaşa, машинеге, машинеге. Еркен, қазақ, машинеге келсен да. Келе бер, жекелетіп айдап кел. Қой бер атты, жеке келсен. Жетелеме қой бере бер енді. Ақ, алдығаны палбан. Тоқтап тұр, алдығаны палбан, тоқтап, алдығаны палбан. Алдығаны өміртетін кеміз. Қаншаны қалып. Көтер келе, еркен таштап өзің көтер. Алдығаны бәйгең ал. Алдығаны бәйген ал, бәйгені. Алдығаны бер сюда. Yaşa palban. Yaşa palban, yaşa palban. Erkin. Алдығаны ben сөйлеп қой. Тоқта, тоқта. Неме? Ey, ылдыйга таштай бер, эркин ойнотуп атты, көп ойнотуп ташта. Жогорку мээреге алып келесиңер. Масаандаттан 5000 сом, Мамбеталдын өлкөсү Масаандаттан. Жогорку мээреге алып келесиңер. Мырза Кәрім, на выход. Ылдый апара бер, жаша балам. О, ошо эң ылдыйга апарып таштаган балам. Түштүбү жерге? Келе бер, балбан. Жогорку мээреге бир сушилка, балдар, жогорку мээреге. Азамат атасынын уулу. Ушу биздин Сумсар сайдын көркү бул, балдар, азыр. Кел, байге кел, балам. Кел, балам. Азамат, Азамат балам. Азамат, Азамат. Жолуң балам. Ат жазы. Ат кимдики? Аха. Карыкүрдүн аты Нышан экен, атында экен. Алишер, Алишер. Алишер көңүл. Қазір, қазір, қазір бері сюда. Қазір бері сюда. Алишер, орда ойна. О, болды, болды. Ат түрсін алып айда ат екен, квадрат. Ылдый, Алишер, ылдый өткіз. Жерге түшіп пәйгеннен айтамыз. 5000 сом пол. Самарбектин коңшуларынын атынан 5000 сом пол. Жогорку өткүзөңөр, машинеге эмес, жогору апарып таштагыла түпкүргө. Түпкүргө апаргыла, ошо жарга так апарып таштагыла чыгана. Көтөр, 5000 сом пол. Коңшулардын атынан. Кыйрылып экен. Караманчиктан да. Шалынып кайран аттарда, Кытайдын мерген Кытайдан, муңсугун сунуп капталда, шалынып аты кубактын чекесин туккан аттан. Мамбет. Мамбеталы бай өзүң айтасың. Бай экен, бир карап койгон доо коет экен. Убактын көп болсо да карматпай ала качканда 21де жаш экен, Манастын ата. Бакча эй! Токтоткула болсо. Токтоп кеңире бери. Эй, эркексиңби бу жерге келгениң? Бу жерде жанагы бир адам ушунча айыл биригип, кичине жанагы айыл деп башыңарды бириктирип атыр да. Сыйыңарды билбесеңер, онда токтотойлу. Дайыма эле ушусуңар да силер. Келесиңер, топалоң кыласыңар, кетесиңер. Эй, эч ким эмес, билип жанагы коюп койгула да. Болбосо азыр Өмкөбү, бол, өмкөбү, дөмкөбү, даррев! Машинеге, машинеге! Ашымбы? Ашым кара, ашым, машинеге! Машинеге, машинеге, машинеге әпке! Бүркүт, бүркүт әпке бер машинеге! Tamam. Nerede kalsın? Yaşa palvan! Yaşa palvan! Ergene! Azamat! Azamat! Medet palvanın! Taşlap aparıp Болгула вэ! Üçerden! Көтер! Болгула! Машинага алып келесиң. Кетти энди. Тешикте эле иштеп калдыңарбы? Оң алгыла бере турган нерсени. Муса барбы? Мусаны карагыла, Мусаны. Равшандыкына макам кармап калды. Кайра комитет окшойбуз онда. Керек, болғандар. Рысбектин атын дайым 1000 сом. Бир палас, бир килем, 2,5 миң сом. Көтөр! 2,5 миң сом болду, көтөр! Муса кара, Муса, Муса кара, Муса. Сал, 2,5 миң болду. Бир килем, бир палас. 2,5 миң сом. Көтөр! Алды, алды, Ырра! Чүдө! Жеге ойын! Бол, токтоп тур, токтоп тур. Эсеп, эсеп. Муса, Мусага берели. Кел, палван, байгеңе. Атты берели тапсыра. Мусага, таңға барасың, Мусага. Hey, hey! Hey, менен деген. Кулуңду байыңды береди. Палван бер ичине, палван, палван бер ичине. Улан, улан. Барып ташта. Жерге түшкенден кийин айтабыз, Муса палванды таштай бер. Жерге түшкен жоқ. Эй, оғлым. Ey Musa Palvan, maşaya gelin. Ey asıldı, kiçkine asıldı attan Şakere Gelmazı, Genceyev asıldı attan 10.000 som. Samarbek'in komşusu. 10.000 som. Çıkartma. Ay yaşa palvan. Esep gele palvan. Musa'nın altından 2.000 som. Yok artık el saykansızlar gelsin. Gel palvan gel. Mehmet. Ha, çocuk. Dilek garson oldum. Mehmet Polvan, Kökserek'ten. Düşen ha, düşenin balası. Çınarlı düşeni gel. Haydayı beri palvan. Maşinege hayda, maşinege. Maşinege apke palvan. Ақтөбенің легендарлы палван Садықұл палван Айбектің Қаратөбінде. Yaşa palvan. Eleman maşinege, eleman. Eleman maşinege apke eleman. Eleman qaytar beri maşinege apke. Ya azamat, azamat eleman. Atasının oğlu. Assalamu alaykum mehmonlar, polvonlar. To'yda bo'ladi, to'yning ertasi ham bo'ladi. Endi Xudo xolasa borib omon esen alış yaqindan kelganlar uyga qarayli, moli kaldi qarayli. Rahmat kelib javob berganinglarga. Omon esen jetib olg'ay uyinglarga. Omen payızı baraka verdim, tanı saatçılıkçı verdim. Oynap gülüp kulak arada, aman eden üyünlerge meymanlar ketip ağına. Vay vay kulak. Kardeş! Xush kelibsizlar mehmonlar, xush kelibsizlar. O'sha asıllardan bir patandaymış, ben de bir verip koyayınca. Sadık'ın aklın versin. Akılbek'te hesap çöpün versin. Kamçının kaytmaz gayratı versin. Allahu Ekber. Rahmat ballar, gel gel gel. Rahmat ballar. Rahmat. Палбан, яша! Яша, палбан! Эсеп! Абдыразак балбан, машинеге пайген ал. Абдыразак балбан. Абдыразак балбан машинеге келди. Балбандар, балбандар. Кимин көп көтөрүп берсең пайга берет. Кир, кир, кир. Айда! Ие, жерден көтөрүп бергениңе пайга бар. Ey, Badush. Топко жүдең, топко жүдең. Жерди адамдар секин салың. Жерди сен чичип кой. Жогору бери бур, бери бур. Ким о чыгарган? Күле бери. Назар балбанга бер, Назар балбанга. Ана чоң атасынын небереси бу. Яша. Эл муну жубазы келди бизге. Беркай, беркай, Мурат ага, ылай болот. Бул жашылап бар. Ай, жаша, жаша. Жалга чыкты эсе, мына кара целиги бүгүн. Тим эле мен сардан жестеге берип койдум. Бери чапа, бери чапа. Я азам. Мына болду. Я ошол жерге коюп кой. Бар коюп кой.